Саламатсыздар урматтуу кесиптештер, азыр биз сиздер менен Tarsia Maker тиркемеси менен таанышабыз. Аны үчүн Google'дун издөө талаасына Tarsia деп жазабыз. Андан кийин бул жерде биринчи турган Tarsia Maker деген инструментти ушуну ачабыз, ушунун үстүнө басып. Бул Tarsia тиркемеси окутуунун активдүү ыкмаларынын бири. Сабактарда материалдарды жалпылоо үчүн, кайталоо үчүн колдонсок болот. Tarsia ыкмасы бул суроо жооптор, пазлдарды туура чогултуу болуп саналат. Мына сиздерде Tarsia Maker терезеси ачылды. Бул жерде карасаңыздар, мына үч бурчтук, алты бурчтук фигуралар турат. Андан кийин астында ушундай болгон суроолорду жана жоопторду жазуу үчүн ушундай тилкелер бар. Буларды өчүрүп, мыштын сол кнопкасы менен белгилеп туруп эле өчүрүп, ушул жерге биз азыр суроолорду жазабыз. Бир жагына суроо, бир жагына жооп жазабыз. Мына сол жагына азыр суроо жазабыз. Мисалы үчүн 5 көбөйтүү 5 барабар канча? Жерге 25. Азыр мен оңой эле мисалдар жазып турайын. 26 кемитүү 6 барабар канча? 20. Сиздер өзүңүздөрдүн сабагыңыздар боюнча ушундай кылып суроолорду түзөсүздөр, анан жоопторун оң жагына жазасыздар да. 23 минус 10 мисалы үчүн да 13 дегенде дагы 2 көбөйтүү 6 и кемитүү 2 деп койсом мисалы үчүн бул жерде 10 болду. Анан бул жактагы жооптору баягы эме болсо окшош болуп калса дагы боло берет, эчтеке болбойт. Бул жакта ошол сурооңуз баягы маанилүү болуш керек да. Өзүңүздүн сабакты жыйынтыктап атасызбы же кандайдыр бир жаңы теманы бышыктап атасызбы, ошого карата дагы берсеңиз болот. 36 бөлүнгөн 6 барабар 6 деп мен эми батыраак толтуруш үчүн эле жөнөкөй эле мисалдарды жазып атам. Ушундай кылып 9 суроо бар, кичинекей 3 бурчтукта болсо 9 суроонун баардыгын толтуруп чыгышыбыз керек да. Мисалы үчүн 27 бөлүнгөн 3 дегендей кылып мен азыр 9 суроонун баардыгын толтуруп бүтөйүн. Андан кийин 12 кемитүү 4 8 деп могу жерде биринчи 3 бурчтукту тандасак ушул 9 суроо болот да. Анан бул жерден дагы мисалы үчүн 17 кемитүү 15 дегендей кылып мына жазып бүттүк. Жазып бүткөндөн кийин мына сол жагында суроолорду жаздыңыздар, оң жагына ошол суроонун жоопторун жаздыңыздар. Бүттүк. Бүткөндөн кийин мына жерде экспорт PDF деген бар, ушуну басасыздар. Баскандан кийин ал сиздин загрузки деген бөлүмүңүзгө түшөт. Мына загрузкини басам, ушул жерде мага түштү бул Tarsia деп. Ушуну ачам. Ачсам мага азыркы мен жазган суроо жооптор ушундай болуп 3 бурчтуктардын капталдарына жазылды. Мына. Ушуну сиз принтерден чыгарып аласыз. Могу жерде принтерди басасыз и принтерди басып бул жерден книжная деп ошол өзүңүздүн принтериңизге чыгарып алсаңыз болот. Печать деп бассаңыз бул кагазда чыгат. Кагазда чыккандан кийин аны муну кайчы менен кыркып чыгасыз. Үч бурчтуктарга бөлүп кыркып чыгасыз. Анан топторго бересиз. Алар ошол туура суроого туура жооп берип ушундай пазлды топтош керек да. Эми кайра Tarsia Maker'ге келип ушул эле суроону башка дагы топторго бериш үчүн мунобу баскычты басып, мына стрелкалар турган баскычты басып суроолорду аралаштырсаңыз болот. Мына көрдүңүзбү, суроолор аралашып атат. Бир бассам башка биринчи суроо 10-нчу суроо болуп келиши мүмкүн же 2-нчу суроо 6-нчу суроо болуп келиши мүмкүн. Ушундай кылып суроолоруңузду ордун алмаштырасыз ушул баскыч менен. Андан кийин могу жердеги спасать дегенди бассаңыз бул ссылкасы болот. Ошол сиз түзгөн мисалыңыздын ссылкасын ушул жерден копировать деп бир жериңизге сактап койсоңуз болот.
Андан кийин могу груз дегенди бассаңыздар, бул жерде код коюлат. Ошол өзүңүздүн кодуңузду коюп, муну дагы сактап койсоңуз болот. Андан кийин ясный дегенди бассаңыздар, бул жерде данныйлардын бардыгын өчүрөйүнбү деп сурап атат. Хорошо десеңиз, анда мындай кылып данныйлар өчөт. Мынакей өчтү. Эми кайра жазып баштайсыз да. А эгерде экинчи турган фигураны бассаңыз, анда бул жерге 11 суроо түзүшүңүз керек болот. Ал эми могу жердеги чоң үч бурчтукту бассаңыз, бул жерде 18 суроо беришиңиз керек болот. И жана акыркы фигураны бассаңыз, бул жерде 30 суроо даярдашыңыз керек болот. Ушундай кылып Tarsia Maker менен өзүңүздүн сабагыңызда сабактарыңызды жыйынтыктасаңыз болот. Бул Tarsia Maker-ди инструментте жасалган суроолорду, пазлдарды жупка берсеңиз болот, топторго берсеңиз болот. Ошондой кылып сабагыңызга колдонсоңуз болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Бардыгыңыздарга ийгилик.